Амансызбы кадырман теле көрүүчү, назарыңызда адаттагыдай эле таңкы регион бүгүнкү көрсөтүүсүн баштайт. Ар бир үйдө жакшылык болсун деген аруу тилегибиз менен бүгүнкү көрсөтүүбүздү баштайбыз, кадырман замандаш. Бүгүн биз өзгөчө маанилүү, кызыктуу маек куруу астында турабыз. Тагыраак айтканда, бүгүн бизде конокто Жогорку Кеңештин депутаты, ошол эле учурда трибунада дайыма өлкөдө кандайдыр бир кырдаал болсо, же болбосо ар бир ситуацияда өзүнүн оюн, пикирин так туура айтып келе жаткан депутат Айым бүгүн бизде конокто. Анан дагы көпчүлүк учурда билим берүү, анда сырткары медицина тармагындагы көйгөйлөрдү дайыма так туура айтып, анан мына ушул көйгөйлөрдүн чечилишине өзүнүн салымын кошуп келе жаткан Жогорку Кеңештин депутаты Нарматова Надира Азимовна бүгүн бизде конокто. Саламатсызбы, студияга кош келиптирсиз. Рахмат. Адегенде ыраазычылык билдирем. Кушпак болуңуздар. Атайын вактыңызды бөлүп, биздин телеканалга, теле көрүүчүлөрдү урматтап, биздин телеканал үчүн эфирге келип бергендигиңиз үчүн ыраазычылык билдирем. Рахмат. Кош келиптирсиз. Кушпак болгула. Жакында эле ушул региондон, аймактардан келдиңиз. Кандай маселе менен аймактарга барып келдиңиз эле? Ошол боюнча баштайлы биринчи эфирде. Рахмат. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер. Кутман таң баардыгыңыздарга. Бүгүнкү иш күнүңүздөргө жарык маанай каалайм. Элибизге тынчтык, аманчылык болсун. Сиздерге чоң рахмат. Бүгүн күндө өзүңүздөргө конок кылып таң атты чакырганыңыздарга. Мен эми элдин өкүлү болгондон кийин сиздердин теле көрсөтүү аркылуу эл менен жүздөшүп, көрүшүп, пикир бөлүшкөнгө дайыма даярмын. Ошондуктан сиздерге ыраазычылык билгизем. Мен эми биздин Жогорку Кеңештин депутаттары мыйзам чыгаруучу конституциялык милдетибизден сырткары экинчи бир чоң жоопкерчилигибиз бар. Бул өкүлчүлүк милдетибиз. Өкүлчүлүк милдет бул депутаттардын конституциялык укугу, милдети болуп эсептелет. Себеби бизди миңдеген элдерибиз колдоп, кубаттап, өздөрүнүн тагдырын, өзүндөрүнүн жоопкерчилигине ушул бийлик бутактарын өкүл кылып шайлап жөнөтүшкөндөн кийин биз элдин суроо талаптарын, берген наказдарын, ушул элибиздин жашоодогу күнүмдүк реалдуу жашоодогу түйшүктөрүн, сунуштарын дайыма угуп келебиз. Ал үчүн биз эл арасында дайыма болушубуз керек. Күнү түнү 24 саат керек болсо эл менен байланышта болушубуз керек. Ошонун натыйжасында биз ушу региондорго өзгөчө менин негизги округум Ноокат району болот. Ноокат району билесиздер, 400 миңден ашык калкы бар. Көп улуттуу калк, анан чоң район. Ошон үчүн мен Ноокат эл менен өзүмдүн шайлоочуларым менен тез жолугуп, ошолордун күнүмдүк көйгөйлөрүн жүз көрүшүп, ийри отуруп, түз кеңешип дегендей дайыма угуп келем. Анан ошолордун айткан сунуштарын, наказдарыны бийлик бутактарына түз жеткирип, анан алардын наказдарын аткарылышына аткаруу бийлиги менен тыгыз иш алып барабыз. Биз ошондуктан биргелешип аткаруу бийлиги менен жасап аткан элдин суроо талаптарынын аткаруусун көзөмөлдөп, мыйзамдуу чегинде дайыма тез-тез эл арасына барып турабыз. Ошондуктан мен жума сайын болбосо дагы жок дегенде кээде бир жумада 2 барып калабыз. Бир жумада 2 жумада бир барабыз. Кыскасы тынбай эл менен байланышта болуп турабыз. Анан сиз көпчүлүк учурда ушул парламентте билим берүү маселесин көбүрөөк көтөрөсүз да. Окуу мекемелеринин жетишсиздиги же болбосо оңдоп түзөөгө муктаж экендигин айтып, маселени дайыма көтөрүп келе жатасыз. Анан балким сиз баягы мугалим болуп иштегендигиңизденби, же мектепте окуу мектепте директор болуп иштегендигиңизденби, же жөн гана ушул билим берүү тармагына көбүрөөк күйгөндүгүңүздөнбү дайыма ушул билим берүү маселесин баягы жанында албастап көтөрөсүз го? Эми биз мамлекеттин эң чоң башкаруу системасындагы тармак бул элге билим берүү тармагы. Саламатты сактоо тармагы, ошол эле мезгилде социалдык көйгөйлөрдү жараткан, ошо социалдык өнүктүрүү жана ишке эмгекке жайгаштыруу министрлигине тиешелүү күнүмдүк адамдардын жашоосундагы
шарттардын түзүлүшү, гендердик саясат, аялдардын укугу, үй бүлө институтунун корголушу, балдардын укугун коргоо, жетим жесир, бейбечара, анан кары картаңдардан, ооруган, мүмкүнчүлүгү чектелгендердин багытында, ошол эле мезгилде саламаттык сактоо тармагындагы биздин элибиздин ошол көрүлгөн камкордуктар жөнүндө. Анан элге билим берүү боюнча сиз айткандай мен элге билим берүү тармагына өтө көп көңүл бөлөм. Анткени мен өмүр бою комсомолдук партиялык советтеги аткаруу бийлигинде, саясий кызматта, мамлекеттик кызматтарда иштегенде ошол идеологиялык тармакта иштеп келдим. Ошондо ошол азыр сиз санаган, мен санаган тармактарды мен ошол өзүмдүн кызмат абалыма байланыштуу ошол тараптар менин карамагымда көзөмөлдө болуп келгендиктен бул менин жашоодогу эң жакындан билген тармактарым катары эсептелет да. Ошондуктан мен бүгүнкү күндөгү элге билим берүү тармагынын мындай бир чаржайып акыбалда калганы, биз системалуу түрдө ошол реформаны 34 жылдан бери эгемендүү мамлекетте алганыбыз менен биз ошол советтик билим берүү системасын дагы талкалап, ошол батыштан уккан түрдүү багыттарды көрүнгөнү бирден киргизип атып туруп, биздин элге билим берүү тармагындагы программабызды мурда калыптанып калган, 70 жылда калыптанып калган элге билим берүү тармагындагы система талкаланып, азыр башаламан акыбалда калып калды да. Анысы аз келгенсип, бизде ушул 34 жылда калыптанган гимназия, лицейлерибизде системага түшүп калган гимназия, лицейлерден балдарыбыз өзгөчө билимдерди алып, идиреги бар, таланты бар, билимге, илимге кызыккан, жөндөмдүү балдарыбыз окуп жаткан гимназия, лицейлерди бир эле кабинет министрлигинин чечими менен жок кылып, жоюп салгандыгы бул өтө өкүнүчтүү. Эми экинчи бир жагынан ошол эми азыр 12 жылдык программага өтөбүз деген максат менен аткаруу бийлигинде аракеттер жүрүп атат, өзгөчө элге билим берүү министрлигинде. Бирок муну бул багытта эми өтө турган болсок, анда биз бүт даярдыкты жасап алып туруп, жана гимназия, лицейлерибиз системалуу түрдө эле иштеп тура берсе, анан биз 12 жылдык программага өтө турган болсок, анын ошол башка жактан алып келген программасыны которуп, биздин өзүбүздүн мамлекеттин саясатына шайкеш келтирип, программаны даярдап, орусча, кыргызчасын даярдап, башка тилден которуп, анан ошого жараша, программага жараша окуу китептерин бүт даярдап, андан кийин мектептеги мугалимдердин бардыгын кайрадан өзүнүн билимин өркүндөтүү жагы аркылуу ар бир мугалимди өзүнүн тармактык предметтер, сабактары боюнча ар бир мугалимдин өзүнүн билим деңгээлини реформа жасаганга жеткирип, ошол программа менен шайкеш келтирип, мугалимдерди окутуп, даяр болгонубузда, анан биз бир чогуу өтүп кетсек болот эле да, майдалап отурбастан биз убакытты туруп атпайбызбы? Азыр балдар аралаш учутуу жок программа менен сабак окуп атышат да. Анан мугалимдер өздөрү деле түшүнбөй калышты да. Бул эми ачуу болсо дагы реалдуу жашоодо чындыкты айтышка туура келет. Себеби мен элдин өкүлү катары элдин үнүн айтпасам, бул анда өзүмдүн милдетимди аткарбагандык болуп калат да. Себеби биз эл аралап жүрүп атабыз. Азыр эле өзүңүз айттыңыз, региондон командировкадан, иш сапарынан келдиңиз деп. Биз барганда элдин арасында жөн жүрбөйбүз да. Ошол мектептердеги мугалимдер менен сүйлөшөбүз, мектептердеги акыбалды, окуу программалары кандай болуп атат. Анан бир чогултуп, бир түшүндүрүп, үстүртөн түшүндүрүп койсо эле мугалимдер бар жоктун баарын түшүнүп калган жери жок да, мектепте шарт түзүлүп калган жери жок. Эми чындыгында мен да ата энемин. Менин деле неберелерим, балдарым окуп чоңоюп кеткен менен мен да неберелерим окуйт азыр. Менде де 16 небере бар. Анан балдардын окуп аткандарын көрөбүз да. Азыр эми жекече мектептерге мүмкүн болушунча ата энелер умтулуп калды да. Эми жекече мектептерге берип окутканга бардык эл ата эненин мүмкүнчүлүгү жок. Ал каражат маселесине такалып калат. Китебин алып берип, кийимин алып берип, сумкасыны, консервдик пайдалануучу товарларды алып бергенден араң жетишип аткан ата эне
жеке мектепке миңдеген акчаларды төлөп туруп баары эле окута албайт да. Ошондуктан биз конституцияда белгиленгендей белге билим берүү, балдарга билим берүү акысыз болуш керек болгондон кийин биз өзүбүздүн жалпы билим берүүчү тармагында тиешелүү шартты түзүп беришибиз керек. Эми мен айткан сөзүм ошол даярдык жөнүндө гана айтып атам. Негизи мектеп маселе эл агартуу тармагы боюнча биздин акыркы мына 3 жыл, 4 жыл, 3 жылга толук 3 жыл деп айтайынчы, акыркы 3 жылдын ичинде биздин ошо президентибиз Садыр Нуркожоевичтин жетекчилиги менен, ошо кишинин сунушу менен, тапшырмасы менен жүздөгөн мектептерди бүтүрүп тапшырып атабыз. Бул деген өтө чоң жетишкендик. Бул жакшы нерсе. Ошол себеби көпчүлүк мектептерибиз авариялык акыбалда эле. Акыркы бир көп жылдардан бери 70 жыл менен 100 жылдын ал жак бул жагында бери жаңыланбай авариялык акыбалда турган мектептер мына акыркы 3 жылдын ичинде көптөгөн жүздөгөн мектептерибиз бүтүп калды. Бул жакшы нерсе. Ошол эле мезгилде бала бакчаларды дагы жетишпейт эле, бала бакчалардын дагы саны көбөйүп атат азыр. Анан эркиндик берилди. Жекече мектеп бала бакчаларды уюштурганга дагы мектепке чейинки билим берүүнүн санын көбөйтүү максатында азыр жекече үй бүлөдө ачканга да мүмкүнчүлүктөр бар. Керек болсо лицензия албай туруп эле балдарга ылайыктуу шарттар түзүп бала бакчаны ачканга мүмкүнчүлүк берди мыйзам чегинде. Анан мектептерди дагы жеке менчик ачкандарга мүмкүнчүлүк берип атат. Ал эми жалпы билим берүүчү өзүбүздүн мектептин мамлекеттик мектептерде биздин шарттарды мамлекетибиз жана мен айткандай жаңы мектептерди куруу менен, капиталдык ремонттордон өткөрүү менен, түрткү берүүчү гранттар аркылуу мектептердин шартын түзүү, ашканаларын куруу, жатаканалардыкка шарт түзүү, ошол эле мезгилде спорттук залдарды куруп берүү, спорт аянтчаларды куруу, кыскасы балдарга мектепте, анан бала бакчаларда шарт түзүүнү мамлекетибиз колдон келишинче талап кылгандан да ашыгыраак акыркы 3 жылда аракет кылып атат. Болгону биздики ошол жанагы реформа жасоодо, билим берүүдө, балдарыбызга таттыктуу тарбия берип билим берүүдө мындай бир шашылыш даярдыгы жок аракеттерди жасаганын натыйжасында ушундай билим берүү чаржайып туруп атат. Ошон үчүн мен аргасыздан бул тармакты жакшы билген үчүн мен негизги 3 жогорку окуу жайын бүткөнүм менен менин биринчи балалык кездеги алган жогорку билимим бул информатик, математик мугалимимин. Мектепте иштегенмин, 2 жыл мектепте директордо болуп иштегенмин. Ал Союздун мезгилинде 92-93 окуу жылдарында мен райкомдун секретары, идеологиялык секретары болуп иштеп турган мезгилде биздин коммунисттик партия жоюлуп кеткенде анан мектепке өзүмдүн кесибим боюнча директор болуп жөнөтүлүп мамлекеттин тапшырмасы менен 2 жыл мектепте директор болуп иштеп Алай районунда Гүлчөдө Парманас деген мектептин курулушуну мен курдуруп бергенмин мамлекеттин эсебинен. Ошонун башында туруп директор болуп турганда мен ага сыймыктанам мектепте иштегениме дагы. Себеби менин биринчи балалык кездеги кесибим. Анан ошол боюнча биз калыптанып калдык да. Мектепте билим берүү тармагынын ар бир маселеси боюнча мен көз жаздымда өткөрө албайм. Сөзсүз түрдө карап, ошону кызыгып, өзүмдүн сүйгөн кесибим боюнча бүгүнкү күндөгү акыбалга жүрөгүм менен ооруйт туура эмес болгондо. Себеби бүгүнкү күндө ошол биздин гимназия лицейлерибиз жоюлуп кетти. Ошол эле мезгилде жанагы идиреги бар балдардын бардыгы баш айланып эле жалпы билим берүүдөгү катардагы балдардын катарына кошулуп калды дагы. Алардын мүмкүнчүлүгү барлар жеке менчик мектептерге кетишип атат. Мугалимдер дагы жеке менчик мектептерге кетти. Жана тың чыкма мугалимдер жалпы билим берүү мектепте мугалимдерибиздин сапат жагынан угуп турса менен капа болушпасын. Мугалимдердин сапат жагынан эч ким кепилдик бере албайт. Себеби күчтүү мугалимдер базар экономикасына байланыштуу
бардыгы өз алдынча жумуштарды уюштуруп, базарларга чыгып, мындай бир өздөрүнүн турмуш шартын оңдогонго тың чыкма мугалимдер башка кесиптерди аркалап кетишти. Мигрант болуп кетти, Россиялап, чет мамлекеттеп, керек болсо башка мамлекеттерге барып иштеп жүрүшөт, мугалимдердин айлыктары жогору болгон үчүн. Айылда аргасыздан иш жака кете албаган мугалимдерибиз калды дагы. Анан акыркы мына бул эгемендүүлүктү алгандан кийин өзүңөр билесиңер, жаштарыбыз азыр аз санда кызыгышат окуп билим алгангачы. Акчанын күчү менен эле бүтүп жүргөн мугалимдер көп азырча. Ошон үчүн аларда чыгармачыл мугалимдер 100дөн 1-2 гана чыгат. Мисалы, ар кандай орто билим мектептегилерге барып карасаңар деле, мектептин коллективинде 50-60 мугалим болгон болсо, ошондон 2 же ашып кетсе 3 керек болсо чыкпай атат чыгармачыл мугалимдерчи. Ошон үчүн район боюнча чыгармачыл мугалим болуп, областтык, республикалык конкурстарга 1-2 гана мугалим барып катышып, ийгиликке жетишип келип атат. Туурабы? Бул чындык да. Ал үчүн биз биринчи, мен жогоруда айткандай, биз мектептерди, бала бакчаларды куруп, мектептерди курганыбыз өтө жакшы. Биз президентибиз баш болуп аткаруу бийлигине рахматтан башка сөз айтпайбыз. Себеби биз бүгүнкү күндө Кудайга шүгүр мамлекетибиздин казынасында каражат бар. Болуп көрбөгөндөй бюджетибиз өсүп, триллионго чыктык. Биз ашкан үчүн азыр тынбай курулуштарды куруп атабыз. Ал үчүн биз рахмат айтабыз. Бирок ошол түзүп берген мектепте, түзүп берген бала бакчаны мындай натыйжалуу пайдаланып, балдарга таттыктуу билим берип, таттыктуу тарбия бериш үчүн бул жакта элге билим берүү министрлиги ошол өзүнүн милдетине так аткарыш керек да. Программасыны даярдап, бүт мугалимдерди даярдап, кадрларын даярдап туруп, анан кийин реформа жасаш керек да. Эч нерсе даярдабай туруп эле реформа жасай турганмын деп туруп баштап алса, азыр мына ошондуктан аттестат 11 жыл окуган аттестат бүгүнкү күндө эч нерсеге жарабайт. Биз балдарыбыз орто тапшырып келет, ортого ата-энелер кошумча жылдап, 2 жылдап, 3 жылдап, арты 1 жылдап ортого даярданган, кошумча мектептен сырткары даярданган ата-энелердин гана балдары алдыңкы бааларды алып туруп ортодан жеңип чыгып атат. Болбосо калганы божомолдоп эле ортого катышып чыгат. Ошон үчүн азыр мында жок деп айтканга сиз туура эмес айтып атасыз. Биз мынандай жумушта деп айтканда болсо айтсын, мен туура эмес айтып аткан болсо. Себеби биз системага салышыбыз керек да. Мамлекет шартты түзүп берип аткандан кийин элге билим берүү министрлиги өзүнүн милдетин аткарыш керек. Программаны түзүп, китептерди камсыз кылып берип, китептерди дагы бир китеп 10 жылда пайдалана турган болуш керек да. Биз Союздун мезгилинде бир системалуу программа болот эле, ошону бир үй бүлөдөгү бала бириникин бири окуп 10 жылга чейин бир китепти пайдаланчу элек да. Азыр быйыл чыгарылган китеп эмки жылы жарабай калып атат. Ата-энелер улам кайра кымбат китептерди сатып ала бергенге мүмкүнчүлүгү жок да. Ансыз деле бизде ата-энелер инфляцияны кубалап жете албай атканда, тамак ашы менен камсыз кыла албай атканда, бир үй бүлөдө 3төн, 4төн, 5тен бала окушу мүмкүн. Анын баарын китеп менен камсыз кылганга кыйын да. Ошондуктан бул милдеттин бардыгы биздин элге билим берүү министрлигине. Мына азыр 2ге бөлүнүп калды, агартуу министрлиги деп коелу. Мектепке чейинки жалпы билим берүүнү биз агартуу министрлигинде калды. Илим менен билим өзүнчө кетти. Башка министрлик болуп. Ошондуктан элге билим берүү министрлиги биринчи кезекте программаны даярдаш керек болчу. Китептерди даярдаш керек. Китеп туруктуу болуп бир билим бергенге кызмат кыла турган болуш керек. Себеби мамлекеттин акчасы кетет. Мамлекеттин миллиондогон, миллиарддаган акчасы китеп чыгарууга кетип аткандан кийин ал быйыл чыгарганда эмки жылы таштап коюп, анан кайра башка программага кире бергенде болбойт да. Ошондуктан бул өтө сергектик менен мамиле жасай турган реформа да булчу. Жөн эле биз мамлекеттин акчасын талаага чача бергенибиз болбойт да. Ошондуктан биз аргасыздан эми айта берсең сөз көп бул жерде. Бир гана ошол элге билим берүү министрлиги тарабынан реформаны жасаганда бүт даярдыктары менен келиш керек эле да. Программа, кадр маселеси, китептер,
анан кийин ошол реформаны иш жүзүнө ашыра турган команда болуш керек. Анан конкреттүү жоопкерчилик ала турган команда болуш керек деп бир министр өзү каяка жетишет. Бир жалгыз адамда. Мен мисалы үчүн элге билим берүү министри доктор Гүл Шаршеевнаны жекече анын билимине, тажрыйбасына мен шек келтирбейм. Себеби ал өзүнүн күчтүү командасын түзүш керек. Командасы жок. Биз көрүп атабыз да. Ал министрдин идеясыны, президенттин идеясын иш жүзүнө ашыра турган артында күчтүү команда болуш керек. Ошондуктан бүгүнкү күндө мугалимдер эми 1 ай 2 айдын ичинде окутуп атабыз, даярдайбыз деген убадаларды берип атышат. Эми эртең сентябрь эртең эле келет. Мына азыр окуу жылы жыйынтыкталып атат. 2 айдан кийин жаңы окуу жылы башталат. Анда ошол 2 айдын ичинде мугалимдердин баарыны жаңы программага даярдап бүтө турган болсо, ошол азыркы айтылып аткан ноутбуктар менен камсыз кылып цифровизацияга мугалимдердин баардыгы даяр боло турган болсо, анда алам Гүлстан. Анда биз рахматтан башка эч нерсе деп айтпайбыз. Азыр учурда акыбал мындай канааттандырарлык эмес. Рахмат. Урматтуу теле көрүүчүлөр, бүгүн бизде конокто Жогорку Кеңештин депутаты Надира Нарматова биздин суроолорго жооп берип жатат. Эгерде сиздин дагы сурооңуз бар болгон болсо, анда экран астындагы WhatsApp номерге билдирүүңүздү калтырсаңыз болот. Чалууңузду кабыл ала албайбыз. Аудио тагыраак айтканда үнүңүз менен сүйлөп жибергенде дагы уга албайбыз. Болгону жазуу түрүндө гана, текст менен гана сурооңузду берсеңиз болот. Эми мына ушул билимдер мен бир кошумча айтып коеюн. Эгерде гимназия, лицейлерди бирден бардыгын жок кылып койбостон, мен жанталашып кайра айтканымдын себеби натыйжа берип жүргөн гимназия, лицейлер бар да. Ошол гимназия, лицейлердин натыйжа берип жүргөндөрдү сактап калып, натыйжа бербестен эптеме эле айлык үчүн, көбүрөөк айлык алыш үчүн келип кетип балдарга гимназия, лицейге лицензия алып туруп, атыны гимназия менен лицей иштеп атат деген деп жүргөндөрдү жоюш керек эле да, ылгап туруп, экиге бөлүп, натыйжалуу гимназия, лицейлерди сактап калганда, бизге азыр идиреги бар балдарга мүмкүнчүлүк түзүлөт эле дагы, бузулбайт эле. Аны каалаган мезгилде жойгонго мүмкүнчүлүгү бар эле. Мисалы үчүн мына президентибиздин акылман лицей ачылды го. Ошол акылман натыйжа берген гимназия, лицейлер деле ошол акылман лицейинин филиалы кылып, ошо уюштуруп койсо, ошондо жер-жериндеги, айыл жериндеги балдарга даяр болуп калат эле да. Ал эми бирден баарын жок кылып койгону бул өтө өкүнүчтүү болуп калды да. Мисалы мына Капырагайды биз идеал тутуп атабыз. Капырагайдын өзүнүн гимназия, лицейи жок болуп кетти азырчы. Биз ошого окшогон биздин оокатта билимкана деген бар, Өмүрзак Мамаисов деген киши уюштурган, жылда алтын сертификаттарды, алтын тамгаларды утуп, олимпиадаларда утуп чыккан ошол билимканадан чыкчу. Мына быйыл эч ким алган жок. Эч ким алтын тамганы да алган жок. Балдарды кызыктыра турган алтын тамга, алтын сертификат дегендерди тескерисинче жоюп салышты да. Бул жакшы эмес да. Анан мына Капырагайды өзүнүн билимин айтып, лекция окуп жүргөн менен ал кишинин ошол 30 жылдан бери түзгөн империясы бир кабминдин чечими менен жок болуп кетти. Демек, гимназияларды дагы баягы иш жыйынтыгын текшерип карабай туруп эле баарын бир чечим менен жок болуп калды да. Ошон үчүн азыр кызыктай болуп, акыбалда болуп калдык да. Анан эми мына ушул билим берүү тармагына күйүп бышканыңыз эске алынып, балким сиздин округуңуздан билим берүү мекемелери, окуу жайлар, же болбосо оңдоп түзүүгө муктаж болгон ошо билим берүү мекемелери оңдоп түзүүдөн өткөрүлдүбү, же курулуп бүтүп ишке берилдиби, же курулуу астында турабы, же ачылуу астында турабы, ушул боюнча сурайын. Мен эми ошол депутат катары 2010-жылдан бери чоң саясатка аралашып жүрүп, ошол жогоруда мен айткандай конституциялык укугуман пайдаланып, өкүлчүлүк милдетимди аткарууда шайлоочулардын берген наказдарынын көпчүлүгү, мектептердин авариялык акыбалдары, бала бакчалардын жетишсиздиги, жолдордун талкаланып жаткандыктары, анан ушул саламаттык сактоо тармагында фаптардын жетишсиздиги, ушуга окшогон социалдык маселелер боюнча түрдүү наказдар берилет.
ошол наказдардын ичинен эң көпчүлүгү ошол элге билим берүү тармагында болот да. Ошондуктан элге билим берүү тармагында сөзсүз эле мектепте сабак бериш эмес, эл агартуу тармагында ар түрдүү жол менен жардам берсең болот. Мен мисалы үчүн 2010-жылдан бери көптөгөн мектептердин курулушуна себепчи болдум да. Ошол наказдарды аткаруу боюнча неменин элге билим берүү тармагында ондогон мектептерди бүткөрүп, көзөмөлдөп, мыйзам чегинде биздин мамлекеттин капиталдык салымдар беренеси боюнча жылда бюджет кабыл алган мезгилде ошол капиталдык салымдар беренеси боюнча өзүнүн атайын ошол курулуштарды куруу, жаңы мектептерди куруу, капиталдык ремонттон өткөрүү, түрткү берүүчү гранттар аркылуу оңдоп түзөө жактарына колдон келишинче өтө көп Ноокат районуна салым коштум. Мен аны сыймыктануу менен айтам. Ошол мен жасаган мектептерден бала бакчаларды, ондогон мектептерди бүткөргөнгө демилгечи болуп, планга киргизип, анын аткарылышын көзөмөлдөп, аткаруу бийлиги менен, мамлекеттик курулуш мекемеси менен, каржы министрликтери менен жакындан биргелешип иштеп, ушу элдин берген наказдарын аткарып келем. Мына 5-чакырышта депутат болгондо дагы мен 14 мектептин курулушуна жетишкенмин. Бүгүнкү күндө алар иштеп атышат. Болгондо да сапаттуу мектептерди бүтүрдүк, бардык нерсе. Бул чакырылышта дагы мына 3,5 жылдын ичинде 8 мектеп, 5 бала бакча болуптур. 8 мектеп, 5 бала бакчаны тапшырганга жетиштим. Аткаруу бийлиги менен бирдик. Бүгүнкү күндө 11 мектептин курулушу жүрүп атат. 8 мектептин долбоору даярдалып атат. 8 андан сырткары ошол 10 объектини тапшырдык да. Буюрса, мына 20-июнда дагы биз бир бала бакчаны ачабыз. Ошол менин демилгем менен курулган, мамлекеттин эсебинен мен себепчи болуп демилге менен курулуп бүтүп аткан жаш жеткинчек деген 100 орундуу бала бакчаны ачабыз. Буга чейин ушу Кашкалдак деген айылда 120 орундуу бала бакча ачтык. Жеткинчек деген Кеңеш айыл өкмөтүндө бир бала бакчаны ачтык, 100 орундуу. Алайронун Мурдаш айылында 60 орундуу бир бала бакча ачтык. Дагы бир Зулпиев айыл өкмөтүндө 60 орундуу бир бала бакча ачтык. Бел айыл өкмөтүндө 60 орундуу бала бакчаны ачуунун алдында турабыз. Ушинтип айта берсең көп. Азыр бүгүнкү күндө дагы 11 мектептин курулушу жүрүп атат. Ошонун ичинде көркөм эстетикалык мектеп-интернат академиясы бар. Ош, Жалал Абад, Баткен областынын өнөрлүү балдарыны окуй турган академия Ноокаттын борборунда бар, Ноокат районунда. Ошонун дагы 14-жылы жатаканасыны бүтүргөнгө себепчи болгонбуз. Мына эми бул чакырылышта ошол көркөм сүрөт академиясынын окуу корпусуну 250 орундуу окуу корпусунун курулушу жүрүп атат. Буюрса, аны биз ушул сентябрга бүтүрбөсөк дагы жылдын аягына бүтүртүп беребиз деп көзөмөлгө алып атабыз да. Биз депутаттардын бирден бир милдети ошол элдин берген наказын аткарылышын мыйзам ченемдүү көзөмөлдөп барабыз биргеликте, сапаттуу бүтүшүнө көзөмөлдөп, ошо каражатыны сарамжалдуу пайдалангандарына карап. Анан эми эл агартуу тармагына ошол эле мезгилде көркөм эстетиги Мырзагапаров деген 200 орундуу балдарга интерактивдик мектептин ачылышына мен себепчи болуп, анын булактары катары 26 мектепте интерактивдик класстардын ачылышына эми айта берсек көп. Эл агартуу тармагына колдон келишинче мен ополтоодой салым кошуп келип атам. Ошон үчүн дагы менин эмгегимди баалап өткөн жылы элге билим берүү министрлиги тарабынан эл агартуунун отличниги деген наамды беришти. Мен ага моралдык колдоо, менин ошол себепчи болуп, демилге көтөрүп, планга киргизип, аткаруу бийлиги менен биргеликте өзүмдүн өкүлчүлүк милдетимди аткарганда эл агартуу тармагына кошкон салымымдын баалашты. Бул үчүн мен таза пешенетер эл агартуунун отличнигин алдым деп эсептейм. Ошон үчүн бүгүнкү күндө дагы ушу жанталашып иштеп атабыз. Азыр жалпы эсептегенде бүгүнкү күндө 10 объектини тапшыртканга демилгечи болсом,
Бүгүнкү күндө сизге жогоруда айттым, 8 мектептин долбоору даярдалып атат, 11 мектепте курулуш жүрүп атат, бала бакчалар курулуш жүрүп атат. Кыскасы бир 30-дун айланасында бул 7-чи чакырылышта дагы эл агартуу тармагына өзүмдүн салымымды кошом деп деген күч менен, кайрат менен аракет кылып атам. Себеби менде тыным жок, өзү күлүп калышат, чарчабайсызбы деп. Мен иштегенден рахат алам. İşlerdi, başlagan işlerime жыйынтык чыгарсам, анда мешбитер кайрат. Аягына чыкмайса жаныңыз тынбайт. Аягына чейин тынбайм. Бул эми ошол бала кезден алган тарбия болуш керек. Пешинетер эмгек менен ушул жогорку кеңешке чейин депутат болуп иштеп элдин жүгүн көтөрүп атам. Бул мен үчүн сыймык. Мен эптеп эле мандатты алып алып туруп, өзүм кызыкчылыгымды көздөп жүргөн жерим жок. Ошол эл деле билет, шайлоочуларым деле билет. Кесиптештерим деле билсе керек. Мен ушул жасаган иштен майын чыгарып акырына чейин жеткирсем, өзүмдүн жашоомду рахат алам да. Ушул менин максатым негизи. Жакшы. Анан негизи сиз жогорку кеңештин депутаттарын шайлоо жөнүндөгү мыйзамга өзгөртүү киргизүү боюнча демилге көтөрдүңүз да. Негизи ошол парламентке, жогорку кеңешке кандай депутаттар келиши керек? Эми бул мыйзамдын долбооруна өзгөртүү толуктоо киргизген демилгечи депутаттар башкалар. Биздин ошол жогорку кеңеште бир топ депутаттар демилгечи болуп өзгөртүү толуктоо киргизди. Мен эми өзүм активдүү депутаттардын бири катары мыйзамдагы кабыл алынган мыйзамдынга мен активдүү катыштым. Сунушуңузду бердиңиз. Өзүм сунушумду экинчи окуудан сунуштарымды берип, өзүмдүн активдүүлүгүмдү көрсөттүм. Себеби бизде күчтүү парламент келсин деген ниетим бар да. Парламент бизден качан парламент, күчтүү парламент келет? Элибиз илимдүү, билимдүү, тажрыйбалуу, өзүнүн ушул басып өткөн жолунда жасаган эмгегинин ийгилиги бар. Анан кийин мамлекеттик кызматты иштеген, жок дегенде бир жетекчи кызматтарда иштеген, тажрыйбасы бар адамдар келиш керек да. Бул тажрыйба деген өтө чоң нерсе. Анан өтө эле жаштардын бирге келиштин кереги деле жок да. Жаштарыбыз иштесин, идиреги бар иштерибиз аткаруу бийлигинде, өзүнүн кесиптик тармактык иштерде, ар бир жогорку билимдүү адам өзүнүн кесиби боюнча иштеш керек. Жок дегенде бир 5 жылдан кем эмес өзүнүн кесиби боюнча иштесе, мисалы алыс барбайлы, мына мугалим болгон адам мугалимдик кесиби бар болсо, жок дегенде 5 жыл, 10 жыл мектепте иштесе, ошо эл агартуу тармагынын даана билет. Саламаттык сактоо тармагында врач болгондук кесиби бар болгон болсо, ал дагы өзүнүн кесиби боюнча иштесе, жок дегенде бир тармакты тартып берет. Инженер, механик болсо, айыл чарба кызматкери болсо, агроном болсо, зоотехник, вет врач болсо, өзүнүн кесиби менен иштесе, жогорку кеңешке депутат болуп келсе, жөндөмү бар болуп. Анда жок дегенде өзүнүн тармагын тартып берет да. Мамлекетке өзгөртүү киргизе албаса дагы, жок дегенде ошол өзүнүн тармагындагы кемчиликтерди түздөп, мыйзамдарды ошого шайкеш келтирип, жазып, сунушун берип, анан бизде кийинки учурда ошондой болбой калды да. Мурунку депутаттарды билесиңер, биринчи, экинчи чакырылышта депутаттарда бүт тажрыйбалуу адамдар келген. Кандай легендарлуу адамдар келип депутат болчу эле. Анан улам барган сайын менин жүрөгүмдү оорутканы депутаттык мандатты мода катары эсептеп алды да көпчүлүк жаштарыбызчы. Ошол өкүнүчтүү болуп атат. Анан кийин ушул бир депутат болуп коюш керек да, мандат алып коюш керек деген максат менен келишип, ушул каражатты жеңил тапканды каражаттын талага чачып, ушул мандатты адамдарды дагы жолдон чыгарып, ушул мага добуш берип койсоң деп 1000 сом, 2000 сом, 5000 сомго чейин акчаны берип, добушту сатып алышып, анан мандат алып парламентке келип, акыркы бир 2-3 созуктан бери ушундай күчөп кетти да. Буга мен жүрөгүм ооруйт. Мен эми Союздун мезгилинде да иштеген жетекчи кадрлардын бири катары, комсомолдук партиялык советтик кызмат иштеген жетекчи катары, азыркы кадрларга мен жүрөгүм кадимкидей ооруп калат. Себеби мени балдарым дагы урушуп калышат. Жакындарым да айтат, бирөөт эле ичине кирип аласың, эмне кыласыз депчи. Эми көзүң менен көрүп, акылың менен туюп турсаң, кандай унчукпай коесуң? Себеби элдин
өкүлү болуп, элдин жоопкерчилигин алып, парламентке келгенден кийин отуруп иштеш керек да. Эми өзүңдүн жекече ишиң көп болгон болса, анда ошол жумушуң менен, бизнесиң менен шугулданып жүрө бериш керек. Бизнес менен саясатты аралаштырыштын эч кереги жок да. Ошондуктан биз 30-40% залда отуруп калабыз дагы. Калганы каякта жүргөнүн билбейсиң. Анан айтсаң жаман көрүнөсүң. Эми ошон үчүн мен бир өзүмчө эле бир апаккарга болгум келбейт, просто мен реалдуу жашоодогу чындыкты айткым келет. Бул элдин кызматы. Жогорку кеңешке тажрыйбалуу адамдар келиш керек. 50 жаштан өйдө кете бериш керек. Себеби канчалык адам мамлекеттик кызматта иштеп тажрыйба чогулса, парламентке өзүнүн жөндөмдүүлүгүнө ишенип, ден соолугу жайында болсо, күч кубаты жайында болсо, акыл эси жайында болсо, билими, тажрыйбасы жетишип турса, эмне үчүн келип отуруп алып, жылбай отуруп, мыйзамды жазып, мамлекеттин башкаруу системасына сарысеп салып, кайсы жер туура эмес болуп кетип барса, ошол жерге мыйзамды шайкеш келтиртип берип, келген мыйзамдарды талкуулап, өзүнүн пикирин айтып, анан мамлекетке пайдалуу мыйзамдардын кабыл алышына өзүнүн жекече көз карашын, пикирини айтып турган адамдар келиш керек да. Бул жер отуруп туруп кете турган жер эмес. Бул жерде парламент өтө сабырдуу, чыдамкай, иштегенди билген, ары бери жеңил желпи мамиле жасабаган, мамлекеттин тагдырына кайдыгер мамиле кылбаган, анан өзү мыйзам жаза билген, өзүнүн көз карашы, өзүнүн идеясы бар адамдар келип отуруш керек. Анан кокустан эле бир күн мамлекеттик кызматта иштебей, бир күн өзүнүн кесибинде да иштебестен, анан мен депутат боло турган адаммын деп эле шайлоого келип, акчасын чачып туруп келип, эптеп добуш алып туруп, отуруп ойдон кырдан сүйлөп, bir temadага тиешеси жок маселелерди айтып, анан сүйлөш керек экен деп эле айыл өкмөтүнүн деңгээлиндеги, райондун деңгээлиндеги, областын деңгээлиндеги маселелерди, ошол жеринде чечиле турган маселелерди ушул жерге келип алып отуруп, сүйлөп, убакытты кетирип көрсөң, кээде өзүң уят болуп, уялып кетесиң да, биз парламент каяка кетип баратабыз деп. Мисалы бизде ал үчүн мен элдерден суранат элем, ушул мына мыйзамда кабыл алганда дагы мен ушул сөздөрдү айттым. Себеби жок дегенде өзүнүн конституцияга тууралай турган болсок, 3 жыл болсо дагы өзүнүн кесиби менен иштеген, кичине болсо да тажрыйбасы бар адамдар келсин деген сунушту бердим, өтпөй калды. Көпчүлүк колдободу, себеби парламентте көпчүлүгү бизнесмендер экен. Алар өздөрүнүн мамлекеттик кызматта иштебеген адамдар көп. Мамлекеттик кызматтын эмне экенин түшүнбөгөн адамдар бар. Анан ошолордун аркасынан келип парламенттин аброю түшүп атат. Анан түрдүү аттарга конуп атабыз. Ошонун арасында бир 15-20% адамдар бар эле ошондой чимкирик, какырык, түкүрүк болуп калып атабыз. Анан эмне деп айтасың? Мисалы үчүн 24 саат иштесең убакыт жетпейт депутаттык кызматкачы. Өтө жумуш көп. Өтө жоопкерчилик көп. Канча миңдеген арыз келет. Ошол арыздардын бардыгына жооп беришке туура келет. Ыйлап сыктап келген адамдардын жекече жашоосу менен кайрылат. Аларды ушул тиешелүү укук коргоо органдарына сунуш берип, ошолордун аткарышын көзөмөлдөшүң керек. Мыйзам жазышың керек. Конституцияга так аткарылыш үчүн бүт ошол фракциянын жыйындарына катышасың, комитеттин жыйындарына катышасың, жогорку кеңештин жыйындарына катышасың. Жүздөгөн мыйзамдар келет, ошолордун баарын окуш керек. Ал үчүн татыктуунун татыктуусу келиш керек да. Мисалы үчүн биз келебизби, келбейбизби, аны убакыт көрсөтөт. Ким келсе дагы ошо татыктуунун татыктуусун элибиз түшүнгүдөй болду. Ошон үчүн мен азыркы кабыл алынган мыйзамдын негизинде элибиз туура тандаш керек. Өздөрү иштей турган, колдай болуп иштей турган, жумуш бүтүрө турган адамды шайлаш керек. Менин балам эле, менин кызым эле, ушул жакыным эле, куда сөөгүм эле ушуну колдоп коеюн деген сөздөн алыс болуш керек. Ушу балам депутат болгусу келип калыптыр, чай берет экен, ушул топ берет экен, күрөш өткөрөт экен, же башка кылып берет экен, бизге оюн уюштуруп берет экен деп эле шайлай бербеш керек. Иштей турганды шайлаш керек. Андан эртең ошону чакырып алып, өздөрү эл өзү чакырып алып, биздин мына маселебизди чечип кел деп элдин баары эле президентке, кабинет министрлигине, министрлерге жете албайт да. Ошондуктан өкүлүңнү жөнөтүп аткандан кийин элдин үнүнү
түз жеткиргенге жөндөмдүү, тажрыйбалуу, билимдүү, өзүнүн сөзү менен, өзүнүн көз карашы менен элдин көйгөйүн чече турган адамдарды шайлаш керек да, анан чакырып, кулда кылып иштетиш керек. Ошон үчүн депутат болуп келгем деген адам кул болуп элге иштеп, кандай болуп тең ата жүрө турган адамдар келиш керек да. Мен ошондой улан кыздарыбыздын келишин каалайм. Мына убакыт аз калды, 1 жылдан кийин дагы шайлоо болот. Ошо шайлоодо жаңы кабыл алынган мыйзамдын негизинде элибиз тандоону туура жасаш керек. Таразага салыш керек. Эл элек, парламенттин тагдыры элдин колунда. Эл кандай адам шайласа, ошондой парламент шайланат. Эл кандайды кааласа, ошондой парламент келет. А күчтүү парламентти эл өз колу менен түзөт да. Ошон үчүн биз бул жерден күнөөнү издебешибиз керек. Ошол депутаттарга кандай ат койсо, эл дагы ошондой ат. Жакшы парламент болсо, эл дагы ошол өзү тандоосуна жараша парламент түзүлөт. Ошон үчүн биз бири-бирибизден айыбызды, бири-бирибизди күнөөлөбөшүбүз керек. Мисалы, бардыгы өзү туура чечим кабыл алыш керек. Ар ким өзүнүн колунан келген ишти жасаш керек да. Бизнесмен бизнесмендигин кылыш керек. Саясатчы саясатчылыгын кылыш керек. Эгерде бизнесмендик саясатчы колунан келбесе, өзүнүн алган билиминен кесип аркылуу ар бир тармакта элге кызмат кылса боло берет. Мамлекет кайсы жерде кызмат кылса баалап алат өзүн. Мисалы үчүн, мына эл агартуунун отличниктери, эл агартуунун кызматкерлери, эмгек сиңирген врачтар, эмгек сиңирген куруучулар каяктан чыгып атат? Ошол өзүнүн кесибинин өтөсүнөн чыгып элге кызмат кылгандарды мамлекет баалап алып атат. Сөзсүз эле депутат болуш ул милдет эмес да. Бизге келген суроо бар экен, аягы 149 абоненти жазыптыр. Надира Нарматовна, саламатсызбы эжеке, кутман күнүңүз менен. Биз сизге кантип арыз жазып жеткире алабыз деген суроо бар экен. Мен атыма арыз жазсаңыздар болот. Арыз жазып жогорку кеңештин эле дарегине жөнөтүп коесуздар. Почтадан эле заказын кылып жөнөтүп койсоңуздар бизге түз келет. Анан кийин арызды жеткире албаймын десеңиздер, электронный түрдө деле жазып туруп, менин WhatsApp номерлерим дайыма иштейт, ачык, мен эч кимден жашырбайм. Жазып алсаңыз болот. 0777 64 65 19 деген телефондо менин WhatsApp'ым бар. Ошол WhatsApp аркылуу деле электрондук вариантын жөнөтүп койсоңуз мага түз жетет. Арыз менен жазылган сиздин көйгөйүңүз сөзсүз түрдө тиешелүү мыйзам чегинде жооп берилет. Эми негизи сизге кайсыл көйгөй маселе менен, ошол арыз менен же болбосо сиздин жеке кабыл алышыңызга кайсыл көйгөй маселе менен көп келишет эл дегеним да, бул дегеним эми бизде кайсыл көйгөй маселе көп экенин билдирет да, элден келген арыздарчы. Арыздарда көбүнчө бизге жалгыз бой энелерден мага өтө көп келет. Себеби жалгыз бой энелер боюнча мен 6-чакырылышта депутат болгон жокмун да. Ошол 6-чакырылышта кайрымдуулук фонд ачып, мен 13-жылы балам өтүп кеткенде, авариядан өтүп кеткенден кийин баламдын атында кайрымдуулук фонд ачып, ошо соопчулук иштерди жасайынчы, ошол балама сообу тийип турсун деп 6 жыл бою мен кайрымдуулук фонд иштеттим. Ошондо жалгыз бой энелерге менен иштештим да. Жалгыз бой энелердин арыз моңун угуп, ошолорго жумуш орундарды түзүп, ошолорго бир кайрымдуулук иштерди кылып, эл аралык кайрымдуулук фонддор менен биргеликте жетим жесирлер менен бейбечараларга кайрымдуулук иштерди жасоо боюнча көп жумуштарды жасадым эле. Ошонун натыйжасында анан 21-жылы кайра шайлоого катышканда мен кайрымдуулук фондду азыр деле иштейт, кайрымдуулук фондун мен өзүмдүн бир тууган келиниме өткөрүп бергем, себеби кайрымдуулукту токтотпойлу деп ошол иштеп турат. Ошонун натыйжасында бизде жалгыз бой энелер өтө көп кайрылышат. Себеби алардын укугу тебеленгени, мыйзамсыз күйөөсү менен ажырашуунан алименттерин төлөнбөшү, төрөтүп коюп туруп аталардын алимент төлөгөндөн качып, жоопкерчиликти качырткандыгы, үй бүлөнүн бузулушу, анан үй мүлктөрүнүн талаш тартыштары боюнча көбүнчө эркектер ошол үй бүлө турмуш кургандан кийин ушундай бир жаман адат койтуп алышкан. Үй бүлөлөрүндө
сатып алган кыймылсыз мүлктөрүнү эркек кишилер ата-энесине, тууган уруктарына каттатып коет экен да, өзүндө эчтеке болбой, анан кийин жашагысы келбей ажырашып кеткенде, бир баласы менен, 2 баласы менен, керек болсо 4-5 баласы менен деле эч нерсеге ээ болбой, үйгө да ээ болбой, мүлккө да ээ болбой, кээ биркилер алиментти төлөбөй, ЗАГС албай жашап жүргөн адамдар бар экен да. 4-5 балалы болот экен, күбөлүк алып берип кое берет экен, бирок ЗАГСы жок болот экен. Ушундай бир үй бүлө маселелери боюнча, анан жалгыз бой энелердин талкаланган тагдырлары боюнча, алименттердин төлөбөшүгү боюнча, анан зордук зомбулукка кабылгандар, жер талашкандар, үй талашкандар, ошогон маселелер толтура. Анан өзгөчө жанагындай мүмкүнчүлүгү чектелгендердин кароодогу ошол камкорчулар деген болот, ата-энелердин. Бизде ошолор 8.000 сом пособие алышат балдарга, мүмкүнчүлүгү чектелген балдарга туаса, анан алардын камкорчулары бар, ассистенттери, ата-энеси же бир тууганы карайт. Аларга 6.000 сомдон биз мамлекет ошо төлөп, экөөнө 14.000 сом. Ошол дагы аларга жетпейт экенде, дарыларына алып турат. Башка жегени бар, ичкени бар дегендей башка улам бала чоңойгон сайын чоң күчтү талап кылат да, жылдырат, башка кылат, ошентип баласыны, орукчан баласыны багып жүрүп, чоңойтуп жүрүп, энелер өздөрү мүмкүнчүлүк чектелген болуп, жараксыз болуп, белинен ажырап, муундары ооруп, ден соолугу начарлап калган ата-энелер көп. Ошого нерселер боюнча арыздар өтө көп түшөт бизге. Ошолордун бардыгына окуганда жооп бербей кое албайсың. Ошон үчүн мен мына салмак сактоо тармактарына, социалдык эмгекке жайгаштыруу министрлигине, миграция боюнча кайрылуулар келет, миграция министрликтери менен жакындан иштеп, ошолорго биз тез арада чара көрөбүз дагы аракет кылабыз. Анан жана айлык акылары боюнча соцфонд менен дагы иштейбиз. Бирок бүгүнкү күндө биз Кудайга шүгүр дешибиз керек. Ушу биздин чакырылышта жанагы 6.000ден кошумча камкорчуларга төлөгөнгө да жетиштик да. Анан эми мамлекетибиз улам барган сайын көбөйтүп атат. Буюрса дагы көбөйтөт. Пенсия пособиялар көбөйүп атпайбы, жакшы эле болчу. Бул арыздаттануулар өтө көп. Анан депутаттар эмне кылат дейт? Депутаттар убактысы жетпейт иштейм деген адамгачы. Айтып атпаймынбы? Арыздарды жасаш үчүн бир канча адам менен байланышың керек, аны суроо талабын канааттандырыш үчүн. Ошондой маселелер. Келген катты жөн эле окуп койгонго болбойт, аны сөзсүз өтөөсүнө чыгыш керек. Ошон үчүн мен кабылдамага жазылып сизге кирейин дедим эле деген адамдарга мен көбүнчө айтам. Сиз кирип мага ооз-эки сүйлөбөң. Андан көрө жаза келиң. Жазып арызыңызды көтөрө келиң, анан ооз-эки түшүндүрүп да бересиз. Ошон үчүн даяр арызыңызды жаза келиң деп мен алардын арызын коша алам да, кабыл алганда сүйлөшкөм дагы келген адамды мен кабыл албай койбойм эч убактачы. Мен дайыма 24 саат телефон. Ооз-эки сүйлөп кеткенге караганда арыз болсо документалдуу түрдө болот, аны сиз керектүү жерге жеткиресиз. Ооба, мен ошон үчүн айтам, сүйлөп да кет, арызыңды да таштап кет. Кошо сүйлөгөн сөзүңдү, өзүң оюңдун баарын кыскача негизги мазмунун жазып кет. Арыз менен кайрылсаңыз, мен тиешелүү органдардын жоопторун дагы алып берем сизге деп. Сизге бөлүнгөн убакыт соңуна чыгыптыр. Сизге эркин микрофон берейин, телекөрүүчүлөргө кайрылуу жолдобасаңыз болот. Эми урматтуу мекендештер, биздин мамлекетибиз, биз Кудайга шүгүр деп айтсак болот, себеби мамлекетибиз бүгүнкү күндө ар тараптан өнүгүү жолунда. Мен жогорку кеңештин депутаты болуу менен ошол биздин республикалык бюджет жана фискалдык саясат комитетинин мүчөсүмүн. Биздин мамлекеттин бюджетиндеги казнадагы ар бир кыймылеткен каражаттын ары бери жылып биздин мамлекеттин өсүп өнүгүшүнө болуп аткан аракеттердин баарына биз сара эсеп салып турабыз. Себеби жогорку кеңеш аркылуу өтөт, бюджет жогорку кеңеш аркылуу бекитилет, анын аткарылышындагы биз дайыма көзөмөлдөп барабыз. Анткени бүгүнкү күндө биздин мамлекетибизде президентибиз Садыр Нуркожоевич баш болгон команда, ошол эле кабинет министрлиги, биздин жогорку кеңеш бардыгы биргеликте бир муштум болуп түйүлүп, биздин жогорку кеңеш болсо ар бир маселе боюнча мыйзамдаштырып, мыйзам менен куралдантып, аткаруу бийлигинин бардык башкаруу системасындагы
көрүнүштөрдү мыйзамдаштырып берип отурабыз. Ошондуктан биз ынтымакчылыкта, биримдикте иш алып барып аткан натыйжасында биздин мамлекетте өнүгүүгө жол тартты. Ачыктан ачык айтсак болот, казынабызда бүгүнкү күндө каражатыбыз бар. Мамлекетибиздин ар кандай кырдаалдарда алып чыкканга, шарт түзгөнгө казынада 50 тоннадан ашык алтыныбыз бар дегендей, бул элибиз сыймыктануу менен айтса болот. Ушунун бардыгы президентибиз Садыр Нуркожоевичтин жетекчилигинде, ошонун тапшырмасынын алдында бардык тармактарда өнүгүү жолу атат. Элибизди үй менен камсыз кылуу багытында дагы, жолдорубуздун оңолушунда дагы, биз жогоруда сөз кылган мектептердин шарт түзүүдө, бала бакчаларга шарт түзүүдө, ооруканаларды шарт түзүүдө дагы бардык жакта комплекстүү түрдө курулуштар жүрүп, өндүрүштөр уюштурулуп, өнүгүү жолуна түшүп атабыз. Ал үчүн бир гана элибизде ынтымакчылык, биримдик болуп, ар бирибиз өзүбүздүн ээлеп турган кызматыбызда, ээлеген тармагыбызда салымыбызды кошуп, кайда болбосо ынтымакчылыкты сактап, мамлекетибизде тынчтык болуп турса, буюрса дагы көп башталган иштердин жыйынтыгы чыгат. Ошондуктан бизде биринчи кезекте ынтымакчылыкты, биримдикти каалайм, ден соолук каалайм. Биз сөзсүз түрдө мамлекетибиз алдыңкы өнүккөн мамлекеттердин катарына кошулат деп мен мамлекеттик саясатчы катары дагы, мамлекеттик кызматкер катары дагы, жогорку кеңештеги элдин өкүлү катары чечкиндүү түрдө айтканга акым бар. Себеби бардык болуп жаткан ийгиликтерди тааныштыгым бар. Ошон үчүн элибизге ийгилик, бейпил жашоо, турмуштагы ар бир үй бүлөгө баргерчилик, токчулук, молчулук каалаймын. Сизге ыраазычылык билдиребиз. Ишиңиздин көп экендигине карабай мына ушундай бизге эфирге келип бергендигиңиз үчүн. Анан дагы ошол Кыргызстандын аймагындагы жашоочуларда кандай көйгөй маселелери бар болсо, мына ошол сизге кайрылган арызынын же болбосо жеке кабыл алууңуздун же болбосо кайсыл бир ситуацияны же болбосо кайсыл бир көйгөйдү көргөндө мына ошол сиздин демилгелериңиз, сунуштарыңыз эске алынып, элдин жашоосунун жакшырышына, көйгөйлөрүнүн чечилишине, маселелеринин өз ордунда, убагында чечилишине салымыңызды кошуп жүрө бериңиз. Сизге ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн бизде конокто Жогорку Кеңештин депутаты, эл өкүлү, адилеттүү сүйлөп, так жүрүш керек, туура иштеш керек деген ураан менен иштеп, ошол эле учурда билим берүү, социалдык маселелерди дайыма эл өкүлү катарында парламентте көтөрүп, жандалбастап, күйүп бышып иштеген депутат деп айтайын. Нарматова Надира эжекебиз бүгүн бизде конокто болду. Анан дагы бизге азыр телефон номерин кайра кайталап койчу деген суроолор абдан көп келиптир. Буйруса эфирден кийин мен силерге ар бириңиздерге жооп берип, эл өкүлүнүн номерин силерге өзүм жиберип коюуга аракет жасайм. Көрсөтүүнү мен Жазгүл Кодойбердиева алып бардым. Кийинки эфирге чейин аман болуңуздар.